Курсан Сатарыч, ушул сводный таблицанын так, ошондо деген 23-чү, 25-чи статья болуп калат экен. 3-чү пунктта өзгөрүү киргизип атпайсыңарбы? Наличие сведений в автоматизированной информационной системе о задолженностях заявителя по штрафам за нарушение, зафиксированным в автоматическом режиме, сертифицированными специальными контрольно-измерительными техническими средствами, имеющими функции фото-видео. В общем, в каких случаях потом он не сможет получить водительские удостоверения. Здесь какая-то накопительная система улову баллов. Вот если там ты 3 раза нарушил, потом забирают права. Кандай болот ошондо? Урматтуу Эльвира Жазылбаптыр да, мен эмнеге сурап аткам, четко жазылбаптыр да. Бул мыйзам өзгөртүү бул Кыргыз Республикасынын жол жөнүндөгү мыйзамын өзгөртүү болуп атат. Ал эми процедурный часть именно ошол бузуулар жөнүндөгү, бул ошол бузуулар жөнүндө кодексте каралган, анан системно иштеген жок. Бул 3 жылга чейин эгер токтом чыгарылып, берилген күндөн баштап 3 жылга чейин төлөнбөсө уже жокко чыгат да. 3 жылдын ичинде бул эгер ошол барса төлөдүм, андан кийин уже жанагы чектөөлөр алынып салынат. Түшүнүктүү. Анан база данных түзүлөт деп атасыздар да. Анан ошол база данныктан штрафтар келгенде бул кандайча үйгө почта менен гана келбей, телефонго СМС, анан азыр имейл барса интернетте отуруп калдык да. Ошол боюнча келеби? Анткени вы же сейчас вот эмнеге мен сурап атам, баягы Минюс менен талкуу кылдык элек. Доверенностьтер боюнча чечиле элек да. Азыр кандай штрафтарды кандай жөнөтөсүңөр? Эски хозяиндерге келеби? Урматтуу Эльвира Жыргалбековна. Фактически машинени айдап жүргөн адамга келбейт да. Туура, мына ушул эле бузуулар жөнүндө кодекс биз талкуулап аткан 306-беренесинде ал жерде так жазылган, ошол фото видео фиксация боюнча белгиленген бузуулар жөнүндө токтом транспорт каражатынын каттоодо турган ээсине гана жөнөтүлөт. И ошону уже ээси төлөөгө милдеттүү. Ал эми жөнөтүү маселеси бул ошол Кыргыз поштасы аркылуу биз токтомду жөнөтөбүз. Ошол Кыргыз поштасы үйүнө жеткирип колуна берген күндөн баштап токтом мыйзамдын күчүнө ээ болот. 1 айдын ичинде ыктыярдуу түрдө төлөш керек. Азыркы биз мыйзамды сиздер колдоп берсеңиздер, 15 күндүн ичинде белгиленген айыптын 50%-ын 1 айдын ичинде, андан кийинки 15 күндө толук, андан кийин уже туум жарала баштайт да. Кечиресиз анда Минюст, давайте такташып алайлычы. Что вы решили по доверенностям? Бир адамда деген, азыр деген машина саткан бизнесте деген бир адамда 100 машина болсо, 100 машинанын штрафы бир айда келип калса, ал адам кантет? Биз ошону Минюс менен как раз ошо талкууладык белек. Эмне болду ошол? Кандай кылабыз? Эльвира Жыргалбековна, мы после того, расмий түрдө, эгер вы не запретили доверенности, мы не сократили полностью сроки, ушуга барганга мындай туура болот атабы булчу? Кандайча болот анда? Сиз азыр эптеп мыйзам иштесин деп атасыздар, аммо практикада иштебейт да. Бир адамда канча машина катталган? Анан деген расмий түрдө доверенность берип койсо, ал билбей деле жүрсө, анан тетиги бир там көлдүн түбүндө же нарындын түбүндө ошака почта менен жөнөтүп, а по факту башка машина кишилер айдап жүрсө, ал кантебиз аларды? Биз чечелекпиз да. Мы, уважаемая Эльвира Джергалбековна, этот законопроект рассматривали на комитете по фискальной политике. Там тоже очень много было вопросов, в том числе с вашей стороны. Мы сейчас с представителями Госкомитета информационных технологий, МВД и других заинтересованных госорганов провели совещание. Вот как раз тот законопроект, он и призван, да, чтобы... Жеңиш Барпеевич, так эле суроо берилди. Сиздер мындай башка жака буруп кетип атасыздар. Так сонун суроо берилди. Жооп берсеңиздер кандай болот? Доверенность менен жүргөн. Карап көрөйлү, сиз айтып аткан туура, бирок ошол эле учурда биздин мыйзамда бүгүн так эле жазылган. Кимге оформить этилген болсо, ошол автоунаа, ошол адам гана жооп берет. Курсан Сатарыч, аны билебиз. Сиздер эми билбеген нерсеге айтпайсыздар. Эл угуп атат, сизге так суроо берилип атат. Бүгүнкү күндө машинага бир киши оформить этилген, бирок ал сатып ийген, ал машина башка кишиде жүрөт. Камераны фиксирует нарушенияны. Эми ал сатып берген кишиге штраф келип калып атат да. Ошол сатып берген болсо, эми мындан кийинкисин кандай кыласыздар? Оформить этип бериш керек да. Дастан сиз абдан туура белгилеп атасыз. Мен да түшүнүп атасыз да. Ал адамдар деген бир топ, бир адамда 100 машина деген случайлар бар. Ал күнөө кимде болот? Вы официально не запретили доверенности, вы не сократили. Эми сиздер ошого кандай иш чара кылып атасыздар?
мамлекеттик каттоо кызмат тарабынан, өкмөт баш тарабынан эмне жумуш аткарылды? Арзандатып берди оформление. Жо эми мындай курсан сатырын, жо сиз тура эмес жакка кетип калдыңыз. ГРЭС эмне иш кылып атат? Эми токтотуш керек да, эгерде бир кишиге бир машина сатканда оформлап кетиш, өзүнө алыш керек да. Мына Өзү мындай да, туура экинчи микрофон Дастан процедура. Жумаевич, мында караң да, эгерде мен сатып алган болсом, мага 15 машина өзүм оформить этип бербесе, мен күнөөлүүмүн да. Курсан Сатарыч, Курсан Сатарыч. Бир положение алып элге Уксаңыздар, мен оюмду бүтүрө алайынчы, сиз туура түшүнүңүздөр. Речь не только о тех, кто занимается торговлей машин. Речь вообще о гражданах. Мы не запретили доверенности. Сейчас у одного человека может быть, он хозяин, продал машины, на 3 года мы даем доверенности. Закон, который Минюст принес, биздин комитеттен чоң талкуулду. Мен айттым, вы либо должны какую-то на уровне правительства акцию провести, понимаете, да, Жеңиш Парпиевич, либо сделать бесплатно, срок дать, не 1 месяц, 3 месяца бесплатно перерегистрируйте, пойдите на это. Потому что иначе это огромные расходы получаются. И плюс, не забывайте, растаможка боюнча мыйзам кирди, азыр абдан көп адамдар не через ОСО будет растамаживать, а через физических лиц. И здесь, кто в правоохранительных органах работает, они все знают, и я Минюст объясняла в прошлый раз. Понимаете, вы ущемляете и дискриминируете очень большое количество людей сейчас. Буга көңүл буруш керек. И бир же акция кылыңыздар, там, 3 ай бергиле. Бекер кылып беребиз, не арзандат берген, потому что есть по 100 машин. Жеңиш Парпиевич, почему люди идут на выписку этих доверенностей? Потому что перерегистрация намного дороже. Если будет так, что там будет 500, а здесь 900 сомов, жарандарыбыз барат. Аргасыздан эл барып атат, потому что кымбат. Арзандатып берсеңиздер, эл барбайт. Будет автоматически регистрировать. Здесь дело не только в интересах, я не о предпринимателях говорю, я о простых гражданах говорю. Она мындай, сиз мындай айтканда эле Курсан Сатарыч, аябай мындай критика, мындай негативно не реагируйте. Это жизненный факт. А ваши милиционеры потом просто сидят и на этом палочка-выручалочка на жизни зарабатывают. Вы о простых людях тоже подумайте, там очень много будет претензий потом. Рахмат. Жеңиш Парпиевич, мен кайра жанакы мен көтөргөн суроого кайрылып келем. Анткени деген түшүнбөй жатат окшойт кээ бир байкелерибизчи. Эртең, мисалы сиз деген, Жеңиш Парпиевич, карасаңыздар, сиз 5 жылда 5 машина алмаштырдыңыз. 5 жылда деген ушу штрафтар келип баштады. Штрафтарды колуңуз эми чөнтөгүңүз жетиште төлөй бересиз. Ачууңуз келгенде тигилерди табам десеңиздер, кантип табасыз? Механизм какой есть, чтобы заставить их переоформить на себя машины. Могу единый, не дейт, кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестринде мен анда деген заявление жазайын ошолорго. Ошолорду анан органдар аркылуу мына прокурор отурат. Урматтуу Дүйшөнбиев, урматтуу биздин прокурорубуздун орун басары Нурлан мырза, да, сиздерге жумуш көбөйөт да, түшүнүп атасыздарбы? Анда ошол миңдеген адамдарыбыз азыр телевизордо карап турушат. Мага мына жазып атат, туура суроо көтөрүп атасыздар дейт да. Мен аларды кантип кайра машинени өзүңүзгө каттатканга кандай механизм бар дейт. Мен аларга арыз жазып туруп, анан органдарга дополнительный жумуш таап берейинби? Мисалы 5 машинени 5 жылда сиз саттыңыз. Аларды кантип күчкө салып туруп, мына регистрация кайра кыл деп, как вы их заставите? Нет механизма. Вы понимаете, что происходит? И что в итоге кто пострадает? И это вы потом будете ставить ограничения на выезд, на вылет, еще что-то при нарушении. Это приведет к социальному массовому недовольству. Как вы это будете решать? Урматтуу Эльвира Жаргабековна. Тем более азыр техпаспорт менен доверенность эч ким текшербейт ГАИ. Только техпаспорт менен жүрөт. Кантебиз? Ошон үчүн ушул машинанын ээсиге салынат. Айыппул. Сиз түшүнбөй атасыз. Эгер 5 машинени сатып, алар деген Мен сизге региондордо айтып жүрөт, берейин. они нотариально даже подделывают доверенности, продлевают. Как он их найдет? Вот эти все, будем так говорить, махинации с этими доверенностями, с этими другими, они этим механизмом будут убираться. То есть, если человек, он продает машину, он автоматически будет на нее оформлять, чтобы завтра не нести ответственность за те нарушения, которые будет совершать новый владелец автомашины. То есть вы механизм доверенности вообще убираете? Только будет продажа? Нет, механизм доверенности он остается, он законом Как он же... остается? Вы сейчас только противоречите своим словам. Нет, нет. Как вы его оставляете? Здесь разговор идет о прежнем хозяине, который вы говорите. О прежнем хозяине, который вы говорите. Хозяевах. Да, которых хозяевах вы не этих... можете найти. Да.
Пусть это будет, так сказать, обязанность каждого продающего человека, что он должен сразу оформить эту автомашину. Ну вот, вы доверенность отменяете автоматически. Нет, я не отменяю. Ну вы сейчас себе противоречите. Я говорю о том, что он должен переоформить, если он продает Жеңиш машину.